Куранда өтө бир практикалык аят бар да. Албетте Курандын бардык аяттары практикалык. Бул аятты мен өз башымдан көрүп жүрөм. Estağfurullah billah ve asa an takrahu şey'an fahuwa hayrun lakum ve asa an tuhibbu şey'an fahuwa sharrun lakum. Balkim sizler bir nerseni jек көрөсүңөр, жаман көрөсүңөр, ал нерсе силер үчүн жакшы. Балким силер bir nerseni жакшы көрөсүңөр, жакшы деп билесиңер, ал силер үчүн жамандык болот, жаман деп айтылат. Кытайда коронавирус деген илдет пайда болгон кезде бардык мусулмандар, жада калса кээ бир белгилүү аалымдар дагы айтышты. Бул Кытайларга Аллахтан келген жаза деп айтышты. Бирок бир нече убакыттан кийин бул илдет бизге дагы жетип келген кезде бардыгынын ою өзгөрдү. Анткени бизге пайдалуу деп билген нерсе бизге зыяндуу чыга келди. Bir үй бүлөдө болгон окуя, аялы менен күйөөсү чай ичип отурушса, күйөөсүнү капысынан жумуш боюнча чалып калышып, күйөөсү 4 күндүк сапарга шашылыш түрдө чыгып кетет. 4 күндүк сапардан кайра үйгө келип бөлмөгө кирген кезде бөлмөдөгү диванда 2 адам уктап жаткан болот. Аялым бирөө менен ойноштук кылып жатат го деп жанагы адамдардын бети жабык болот да. Бычакты алып, беттерин ачпастан жанагы экөөсүн өлтүрүп, сыртка чыккан кезде эле аялы кошунанын үйүнөн чуркап келет. Ата-энеңиз айылдан келдиле, алар диванда жатышат, чарчап келишкен экен, диванга жаткырып койдум деп айтат. Менимче сиздер бул окуяны түшүндүңүздөр болуш керек. Адам шашкалактык кылып жанагы өзүнүн ата-энесин өлтүрүп койду. Жашоодо ушундай шашкалактык кылбастан чечим кабыл алышыбыз керек. Балким биз бир адамды аябай жакшы көрөбүз, ал адамда биз үчүн бале бар, зыян бар. Балким бир адамды биз өтө жек көрөбүз, жаман көрөбүз, ал адамда биз үчүн пайда бар. Буну бир гана убакыт көрсөтөт, жана Кудай билет. Дагы бир айылда бир аксакалдын бир эле аты, анан бир эле баласы бар экен. Аксакалдын аты бошонуп кетип, качып кетет экен. Айылдагы адамдар айтышат экен, аябай жаман болду аксакалда, бир эле аты бар эле, ошону менен күн көрөт эле дешет экен. Аксакал жакшы болду, жаман болду, буну бир гана Кудай билет деп айтат. Эртеси аты бир жапайы бээни ээрчитип келет. Адамдар кайра кече күнү жаман деп аткан адамдар бүгүн айтат, аябай жакшы болду, бир аты 2 ат болуп калды деп айтышат. Эртеси баласы жапайы бээни үйрөтөйүн деп минген кезде жапайы бээ баланы мингизбестен буту сынып калат. Буту сынып калганда айылдагы адамдар дагы айтышат, өтө зыян болду го дешет. Аксакал дагы пайда болду же зыян болду, муну бир гана Кудай билет деп айтат. Эртеси ошол мамлекетте согуш башталып калып, адамдардын жаш балдарын, согушка жараган балдардын бүт бардыгыны согушка алып кетишет. Бирок жанагы буту сынгандыгына байланыштуу аны алып кете алышпайт. Дагы адамдар айтат, өтө пайдалуу болду аксакалга дейт. Аксакал пайдалуу болду, зыяндуу болду, бир гана буну Кудай билет дейт. Мына ошонун сыңарындай жашообузда биз дароо эле чечим чыгарганга шашылат экенбиз. Жашоодо шашылып чечим чыгарабыз. Шашылбастан чечим чыгарышыбыз керек экен. Урматтуу көрүүчү, эгерде бул видео сизге пайдалуу болгон болсо, анда башкалар менен сөзсүз бөлүшүп коюңуз.